Тренери Кайыпов Алмаз. Урматтуу бүгүнкү салтанаттын катышуучулары, бүгүнкү майрамдын урматына биз үчүн дагы бир районубузда бир кубанычтуу күн болуп турат деп айтсам, жаңылышпаймын. Анткени өзүңүздөргө белгилүү болгондой, мына дүйнөлүк эркин күрөш боюнча ушул Иорданияда өткөн 17 жашка чейинкилердин арасында мына Өмүрбек уулубуз ушул Кыргызстандын желегин желбиретип, анын үстүндө биздин Ак Дала району үчүн чоң сыймык алып келип, мына бүгүнкү дүйнөнүн чемпиону аталып отурат. Ушул жигитти дагы бүгүн сиздердин катышууңуздар менен ушул райондун ардактуу атылуу наамын ыйгарып, андан сырткары ушул райондук мекеме ишканалардын акчалай сыйлыктары, райондук мамлекеттик администрациянын 30 000 сомдук акчалай сыйлыгы бар. Ушу бир дүркүрөгөн кол чабаа менен ушул жигитке бир келечекте кыргыз мамлекетинин бүгүнкү күндө желегини дүйнөгө желбиреткен, биздин дүйнөлүк олимпиададагы чемпион болгон, олимпиадада мына кечээ коло медаль, күмүш медаль алып келген баатырларыбыздын артын уулай турган келечектеги биздин жигиттерибизге бир кол чаап коштоп бериңиздер. Өмүрбекке жекече өзүнө ден соолук каалайлы, ишине ийгилик каалайлы. Жаш, мына буга чейин дагы Азиянын чемпионун алып, 15 жашында дагы мен ушу Курткадан барып, колун кысып кучактап, ушу куттуктап келдим эле. Бүгүн дагы Алланын буйругу экен, мына 2 жылдан кийин ушул дүйнөнүн чемпиондугун алып, дагы ушул жерден жүз көрүшүп отурганыбызга кубанычтабыз. Эң негизгиси, ушул жигитти өстүргөн, төрөп чоңойткон апасына, бул жерде отурат, атасына ыраазычылык билгизет элем. Ушундай кыргыздын керегине жараган, кыргыз мамлекетин дүйнөгө тааныткан уул кыздарды өстүргөн апа, ата, сиздерге дагы ыраазычылык. Сиздерге да Кудайым ден соолук берсин. Ар дайым ушундай уулдардын атынан сыймыктанып, кыргыз элинин баатырларын чоңойто бериңиздер. Өмүрбекке дагы бир жолу ден соолук каалайбыз. Мына биринчи тренери Алмаз, өзүңүздөр баарын жакшы билесиздер. Ушул жигитке дагы ишине ийгилик каалап, Ак Дала эли, кыргыз өзгөчө ушу эркин күрөш боюнча дүйнөдө алдыңкы орундарды багытып келет. Ошолордун ичинде биздин Ак Даланын дагы кулундары, кыздары дагы ушул күрөш боюнча алдыңкы орундарга жеткенге аракеттерди мындан ары дагы олимпиадаларда багынтат деген ойдобуз. Калмирадай кызыбыз бар, Акылбектей уулдарыбыз бар. Уучубуз кур эмес. Бул жаатында дагы буюрса, моундай тренерлерибиздин артынан ушундай жигиттерди көп көп чыгарабыз деген ойдобуз. Ошон үчүн дагы бир жолу, Өмүрбек, ушул атуулдук райондун атуулдук даам кут болсун. Ушул элик үчүн, жер үчүн, мамлекет үчүн кызмат кыла беришиңди каалайт. Асан уулу Өмүрбек, Ак Дала районунун ардактуу атуулу. Билемин, бир өзүңө ырыс багым, өзүңсүз албай тыным. Жаш спортчуларга татыктуу тарбия берүү менен жаштарды сергек жашоого, патриоттукка үндөөгө кошкон салымы жана иштеги жетишкендик ийгиликтери үчүн эркин күрөш боюнча машыктыруучу Кайыпов Алмазбек Бекказиевич Ак Дала райондук мамлекеттик администрациясынын ардак грамотасы жана 5000 сомдук сертификат менен сыйланат.